Каныкей энебиздин төлгө кылып Тайтору чапканынан ошо бир аз үзүндү айтып берейин. Кайран энең Каныштын көңүлү кетип бөлүнүп, энеңдин көзүнүн жашы төгүлүп, ата казгалак деген кайран куш кайрылбай учкан тал үчүн канчаны көрдү курган баш, ушу карындан гана чыкканда бал үчүн. Адамай караңгы бүркөлсө, түн эмне болот деп, артта калса Тайторат, күн эмне болот деп, энеңдин көңүлү бөлүнүп, көзүнүн жашы төгүлүп, ашаганда машаган дөтү менен дос болгон Дөгөр уста Бөлөкбай атакең муну жасаган, тышында алтын тиштеген, ичин айнек иштеген, кетмен ооз кең дүрбү, керек ула чоң дүрбү жасап аткан кезинде Каманастын казына арбын ырра корогон, жакшылыкка жорогон, жердин берки бурчунан, асмандан түшкөн курчунан, ополдун берин урчукта, оодарылма тумшукта, төгө жүктөп алдырган Дөгөр уста Бөлөкбай маңмалган алтай салдырган, кетмен ооз кең дүрбү, керек ула чоң дүрбү, Манастан калган дүрбүнү энекең чыңырыгын имерип, чындап көзгө жиберип, бурамасын имерип, бул көзгө жиберип, атка барын ал деле, атка дүрбү сал деле, кең кырымдын жонунда, кең кепенин боюнда келе жата сойгур 60 буудан соңунда артта калган Тайтору, эми кайдан жүгүрдүң деп, ошондо жеңекең чымындай жандан түңүлдү. Кечегини жанагы эр Манас өлгөндө, а дүйнөнү көргөндө, атадан калган сан дүйнө, абыке көбө шекарам, адыбай көлбай төрт арам, чейбыт кочкор алты арам, камчыга ченеп бөлгөндө, көрбөгөндү көргөндө, белдемчинин жүгүнө бек бекитип кабыштап, бекем байлап табыштап, алла келген чоң дүрбү боосун албай мойнунан, сууруп алып койнунан, көзүнүн жашын тыя албай, аттын оозун бура албай, аркайган Ала Тоо көрө турган күн барбы, кайрылып саган Ала Тоо келе турган күн барбы, кереметтиң Ала Тоо бере турган күн барбы деп, ошондо жанагы аргын кыргыз аралаш элин эстеп бир ыйлап, адырмактун Ала Тоо жерин эстеп бир ыйлап, такат кырылып тура албай, көзүнүн жашын тыя албай, артта калган Тайторат эми кайдан жүгүрдү деп, ошондон энекең чымындай жандан түңүлдү. Так, ошондо караса, көңүлү бөлүнүп, көзүнүн жашы төгүлүп, энекең жапка көзгө жаш алып, жарым сөздөн такалып, энекең ыйгаш көзгө жаш алып, кымбат сөздөн такалып. Так, ошондо жанагы а дүйнө кеткен Манасын арбагына зар ыйлап, толдой көргүн деп ыйлап, көңүлү бөлүнүп, энекең атка барын алмака жанына дүрбү салмака, кечең абке көбү шалтарам, атадан калган сан дүйнө, камчыга ченеп бөлгөндө, көрбөгөндү көргөндө, белдемчинин жүгүнө бекем байлап кабыштап. Так, ошондо жанагы ак коржундун түбүнө сала келген кабыштап, ошондо чоң дүрбү жанагы атка барын алмака жанына дүрбү сал деле. Так, ошондо турбаса, ополдун берин урчукта, оодарылма тумшукта, кең кырымдын боюнда 30 бар соңунда. Так, ошондо көрүнөт, көрүнбөсө тим эле көңүлү кетип бөлүнөт, атасынын ак тулпар аябай гүлдүк мал экен, ошондо жанагы колдогону бар экен, чуркаганда кара жер тардыктырып баратат, калган аттын барысын ардыктырып баратат. Так, ошондо жанагы атаң көрүп дүнүйө, көңүлү бөлүнүп, энеңдин көзүнүн жашы төгүлүп, ошондо көңүлүндө көксөгөн энеңдин көк жалдары көрүнүп. Көктөн түшө калгандай, көрүнүшүң ар кандай, жерден чыга калгандай, жезди бөлөк ар кандай, кара чаар кабылан, капталында чамынып, чолу көк жал арсылан, жандай салып камынып, көсө куйрук 40 бөрү, ар жагында камынып, ал кара куш шарбайып, төбөдөн бутун салыптыр, колдогону 49, колтугунан алыптыр. Алдын сала бергенде 6000 эрдин сүрү бар, артын сала бергенде ажыдаардын түгү бар, бар деген будурбай, так ошондо жараткан атаң Манас Кабылан, байкушумдун аты деп, жетип кетти даты деп, Кабылан өзү сүрөп алыптыр. Анын бияк жагын караса, сары алтындан жасаган, таа калган белинде сары талдан сайдырган, тары калган белинде талак кылган буттарын, тастап кытай журттарын, өлбөгөн жерден калышкан алоо келин Коңурбай озо келген кезинде 6000 кытай сыңарлай, тозоо келген кезинде Тынбаевтай салышкан, сары ала сундун ат минген, сары тостон кийген, эрен калбан көк ашкан, аяшымдын аты деп, жетип кетти даты деп, алакең өзү гана сүрөп алыптыр.